Ассалому алейкум, кутмандуу кушбак күнүңүздөр менен, урматтуу ноокаттык туугандар, арыбаңыздар, жакшысыздарбы, жүрөсүздөрбү, тынчсыздарбы? Бүгүнкү күнгө 15 сентябрь күнү биз саар менен, эртең менен келдик. Эртең мененки валюталардын курсу менен тааныштырабыз. Биз азыр Ноокаттын центринде турабыз. Азыр барып валюталар менен тааныштырабыз. Алыстабаңыздар, менин каналыма катталып, лайк басып коюңуздар. Мына чет өлкөдө иштеп жүргөн, Россияда жана башка мамлекеттерде иштеп жүргөн мекендештерибизге Ноокат шаарынан жалындуу ысык салам айтабыз. Баарыңыздарды жакшы көрөбүз, сыйлайбыз. Бизден алыстабаңыздар, азыр банктардын валюталарынын курстары менен тааныштырып коюшка уруксат этиңиздер. Банктан жана көрүшөбүз. Тынч болуңуздар. Биринчи эле биз Бакай банкка келдик. Бакай банктагы курстар менен таанышып кетсек, 83,00 доллар, 83,00 евро, 1 сом 33 тиын рубль экен, өзгөрүш болбоптур. Бүгүнкү күн 15 сентябрь күнгө төртүнчү күндөгү курсубуз ошондой болду. Азыр башка банктарга барабыз, кандай экен, ошол жерден маалымат алып беребиз. Азия банкка келдик. Азия банкта 83,00 доллар, 83,50 евро, 1 сом 33 тиын рубль экен. Казак теңгеси 1 сом 20 тиын экен. Бул жерде деле өзгөрүш жок. Азия банкта 15 сентябрь күндөгү маалыматы ошондой. Эртең мененки азыр башка банктар бар, башка банктарда канча экен, ошол жерден көрөбүз дагы. Доскредит банкка келип, Доскредит банкта 81 сом 50 тиын доллар, 82,00 евро, 1 сом 33 тиын рубль экен. Бул жерде деле өзгөрүш жок. Азыр Кыргызстан банкка барабыз, Кыргызстан банкта канча экен, ошондон көрөбүз. Кыргызстан банкка келип, Кыргызстан банкта деле 81,50 доллар, 82,30 евро, 1 сом 33 тиын рубль экен. Бул жерде деле өзгөрүш жок. Азыр башка банктарда көрөбүз, кандай экенин ошол жерден көрөбүз. Капитал банкка келип, Капитал банкта 80,50 доллар, 82,00 евро, 1 сом 33 тиын рубль экен. Казак теңгеси 1 сом 18 тиын экен. Бул жерде Капитал банк ошондой экен. Азыр биз Бай Түшүм бар, Бай Түшүмдө кандай экен, ошол жерден көрсөтөбүз. Бай Түшүм банкка келип, Бай Түшүм банкта 82,50 доллар, 83,00 евро, 1 сом 33 тиын рубль экен. Казак теңгеси жок экен. Азыр сиздерге Эко Ислам банкка барабыз. Эко Ислам банкта канча экен, ошол жерден маалымат алып беребиз. Валюталарга келдик. Валюталарда 83 сом 40 тиын доллар, 13, 1 сом 20 тиын рубль экен. Бул жерде казак теңгеси 12 тиын, өзбек суму 75 тиын экен. Финка банкка келип, Финка банкта 82,80 доллар, 82,70 евро, 1 сом 33 тиын рубль экен. Казак теңгеси 1 сом 20 тиын экен. Бул жерде деле ошондой. Бүгүн сааркы курсубуз ошондой болду. Обедтен кийин кандай болот, маалымат беребиз. Ушу менен Ноокат Кабар каналы сиздер менен коштошпойт, болгон түшкө чейин коштошот. Дайыма биз менен бир болуңуздар. Ноокат шаарынан баарыңыздарга салам айтабыз. Баарыңыздар аман болуңуздар, тынч болуңуздар. Мына чет өлкөдө иштеп жүргөн мигранттарыбызга Аллахым өзү күч кубат берсин. Баарыңыздар тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Сиздер менен Ноокат Кабар коштошпойт. Дайыма бир болуңуздар, бар болуңуздар демекчимин. Ошону менен көрүшкүчө тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Саламу алейкум рахматуллахи баракатуху.